Күндүн маанилүү окуя кабарлары менен таанышып алыңыз. Түз эфирде жаңылыктар маалымат программасынын түшкү чарлашы акыркы кабарлар менен тааныштырып, студияда мен Азамат Байетов кызмат кылам. Бишкек жылуулук электр борборун модернизациялоо иши боюнча камалган улуттук энергохолдингтин мурдагы башчысы Айбек Калиев жана электр станциялар ишканасынын мурдагы директору Салайдин Авазов боштондукка чыкты. Бул тууралуу маалыматты кабар агенттигине жаза аткаруу мамлекеттик кызматынан тастыкташты. Маалыматка ылайык, алар жаза мөөнөтү аяктагандыгына байланыштуу эркиндикке чыгышкан. Эскерте кетсек, 2019 жылы Бишкек жылуулук электр борборун модернизациялоо иши боюнча бир катар аткаминерлер күнөөлүү деп табылып, камакка алынган. Анда Айбек Калиев 15 жылга, Салайдин Авазов 11 жылга, 11 жыл 3 айга эркинен ажыратылган. Кыргызстанда 18 августтан тарта жарандарды аскердик жана альтернативдик кызматка чакыруу башталган. Бул тууралуу куралдуу күчтөрдүн башкы штабынын өкүлү Канатбек Шамыров кабарлады. 18 жаштан 25 жашка чейинки жарандар комиссиядан өтүү үчүн жашаган жери боюнча аскер комиссариаттарына келиши керек. 2021 жылдын күзгү чакырыгына 3000ден ашык жаранды аскердик милдет өтөөгө жана 10000ден ашык адамды альтернативдик кызматка чакыруу пландалууда. Аскерге биринчи кезекте 20 жаштан өйдө жогорку окуу жайды, кесиптик техникалык окуу жайды жана куралдуу күчтөргө керектүү адистиктер боюнча бүтүргөндөр чакырылат. Бишкек шаарында каракчылыкка шектелип 21 жаштагы жигит кармалды. 14 сентябрда Бишкек шаарынын 1 май райондук бөлүмүнө Ак Босого конушунун тургуну арыз менен кайрылган. Белгилүү болгондой ушул эле күнү болжол менен кечки саат 7:00 чамасында белгисиз бирөө арыз менен аялдын үйүнө кирип, электрошокер менен коркутуп, оозун, колун скотч менен таңып, 12 000 сомун алып качып кеткен. Ыкчам иликтөөнүн натыйжасында айтылган кылмышты жасоого шектелип 21 жаштагы жигит кармалды. Шектүү кылмыш процессуалдык кодексинин 98-беренесине ылайык Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына камалды. Жаңы окуу жылы башталып, окуучуларга китептер таркатылып берилди. Өлкөдөгү мектептерде орус класстар үчүн китеп тартыштыгы жылдагы эле көрүнүш. Кенже класстын предметтик окуу куралдары 300-400 сомго чыгат. Китепканадан берилген китептин ижара акысы 25 сом. Окуу жылы башталып, окуучуларга китеп таркатыла баштады. 8-нчи класстын окуучусу Асема Токтобаева быйылкы окуу жылындагы сабактар үчүн 15 китеп алган. Ал кыргыз тилдүү класста окугандыктан китептердин баары жетиштүү болгонун айтат. Мен Токтобаева Асема, 8-нчи А класста окуйм, кыргыз классмын. Бизге китептин баардыгы жетиштүү, 15 китеп алганмын. Китептердин жакшы, составинасы да жакшы, кире эмес, жаман эмес. Пайыз Жапарович Нышанов атындагы номер 53 гимназия мектебинде Жумагүл айымдын 3 баласы билим алат. Балдары орус класста билим алгандыктан китептери толук жетишпей калды. Кенже класстар үчүн китептерди буга чейин да сатып алган. Быйылда айрым китептерди 250-300 сомдон сатып берди. Начальный класста 2 кызым, чоң класста 1 кызым окуйт. Биздин ушул маселебиз китеп. Китеп боюнча айтып кетсек, китептер жетишсиз. Мектептен китепти жакшы эле берет, бирок 2-3 китепти базардан сатып алып беребиз. Ал китептер да кымбат. Билим берүү мекемелеринде китеп жетишсиздиги көп жылдык көйгөй. 2000 окуучу билим алган гимназия мектеби эки тилдүү болгондуктан кыргыз класстарына салыштырмалуу орус тилдүү класстарда китеп тартыштыгы көбүрөөк. Кыргыз класстар 90%га, орус класстар 65%га китеп менен камсыздалды. Ата-энелер китептин 24%ын сатып алган. Мугалимдер да көйгөйдү жеңилдетүү үчүн электрондук түрдө тапшырмаларды берип абалдан чыгууда. Ош шаардык билим берүү башкармалыгы тарабынан жыл сайын жаңы китептер, жетишпеген китептер боюнча биз заявка беребиз. Ошол жетишпеген китептерди толук камсыз кылып беришет. Бирок ошентсе да шаарда окуучу көп, орус тилдүү класстарга жетпейт. Ошол ата-энелер менен сүйлөшүү жүргүзүлүп, протокол түзүп, ошол китеп жетишпесе ата-энелер өздөрү жардам берип алып атышат. Китепканачы Замира Нуриева жетишпеген китептердин тизмесин тактап, жыл соңунда Ош шаардык билим берүү башкармалыгына тапшырат. Башталгыч класстар үчүн китептер акысыз таркатылат. Ал эми 5-6 класстын окуучулары китепке 25 сомдон ижара төлөйт.
Мектеп ар жылы 500-600 нускада жаңы китеп менен толуктанат. Китептер 3-5 жыл аралыгында эле окууга жараксыз болуп, кайрадан иштеп чыгаруучу цехтерге жөнөтүлөт. Көп балалуу жана аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн балдарына китеп биринчи берилет. Көркөм өнөр деп коебуз. Сүрөт сабагы кыргыз класстарга, орус класстарга 460'tan китеп келди, музыка сабагынан келди. Ошондой эле бизде эң көйгөйлүү маселе болуп жүргөн информатика сабагынан китептерибиз жок болчу. Азыркы күндө информатика китеби Цибуля автору 2020 жылы басылып чыккан, ижарага акысын төлөө менен 25 сомдон орус класстарыбызга 7-чи, 8-чи, 9-чу класстарга 460 дана, ал эми кыргыз класстарга 118 дана келди. Билим берүү жана илим министрлиги кыргыз тилдүү мектептерге физика жана химия сабактары боюнча китеп басып чыгаруу үчүн 29,195,000 сомго тендер жарыялады. 13 миллион сому 8-чи класстар үчүн химия жана колдонмо китебин, 15 миллион сому 7-чи класстар үчүн физика менен колдонмо китебин басып чыгарууга кетери пландалган. Бегимай Табалдиева, Эламан Акпаев, Оштывы жаңылыктар. Бүгүн Өзгөн шаарында эгемендүүлүктүн 30 жылдыгына арналган Маданият мунарасы долбоорунун алкагында Өзгөн мунара 2021 этнофольклордук фестиваль өтүдө. Иш-чара жер-жерлердеги тарыхый мурастарды даңазылоо, жергиликтүү элдин руханий жана маданий өсүүсүнө салым кошуу, улуттук маданий мурастарды жайылтып, калың элдин катмарына жеткирүү максатын көздөйт. Фестиваль Өзгөн археологиялык архитектуралык музей комплексинде уюштурулду. Маданий иш-чарага манасчы, төкмө акын, дастанчылар, искусство чеберлери жана эстрада ырчылары катышып, кол өнөрчүлөр көргөзмөсү, чыгыш базар жарманкеси, күрүштөн палоо жасоо сынагы, илимий практикалык конференция төкмө акындар айтышы менен коштолуп жатат. Ардактуу телекөрүүчүлөр, азырынча силерге жеткирилүүчү маанилүү кабарлардын топтомун мына ушулар түздү. Жаңылыктардын кийинки чыгарылышын саат 16:00 көрсөңүздөр болот. Күнүңүздөр ийгиликтүү улансын, амандыкта жолугушалы.